Ырчы кыз Асил Кадырбекова бүгүнкү күндө шоу-бизнестен өз ордун таап, азыр көптөр көрөрмандарына ээ болуп калды. Өзгөчө Instagram баракчасынын жылдыз болгон селкиден кызыккан суроолорубузга жооп алдык. Асил, жайда эмне менен алек болдуң? Быйыл жайда үйдө иштер болуп, көбүнчө ошолор менен жүрдүм. Эс алууга шарт болгончок, ысык көлүбүзгө барып, 3 күн эс алганча фотосессия кылып келдим. Быйылкы жайкы эс алуу ушул болду. Учурда чыгармачылыктын үстүндө иштеп жатам. Ойдогудай эс алууну кышкыга пландайм го, Дубайга баргым келип жүрөт. Демек сен үйдө эмгекчил кыз десек болот экен да. Жалгыз кыз болгондуктан үйдүн бүт иштерине үлгүргөнгө мажбурмун. Ошол эле учурда чыгармачылымдагы продюсер, менеджерим жок болгондуктан андагы иштерге да жетишкенге аракет кылам. Кичине кезимден бери колдонуп келе жаткан китепчем бар. Ошого жыл сайын пландарымды жазып жүрөм. Быйылкы жылдын башында да өзүмө план түзүп алам. Анын баарын жыл ичинде жасаганга аракет кылам. Өзүн кайсы тармакта билим алдың эле? Юридикалык кесипти окуп бүтүргөм. Бул менин эмес, ата-энемдин тандоосу болгон. Ошондуктан ал тармакка кызыгып кете алган жокмун. Жүрөк эмнени кааласа, ошого ооп кетет экенсиң. Балким келечекте дипломду пайдаланып, ал тармакта да иштеп калатырмын. Сени эл алып баруучу катары тааныган эле. Азыр ал тармакка иштегин келеби? Телеге иштегим келет. Эгерде сунуштар болсо, ырчылык менен бирде алып кете берсем болот. Бирок ырчылыкты таштап, теле тармагына толук кирип кете албайм. Мен үчүн бул кесибим абдан маанилүү. Анткени ага оңой менен жеткен жокмун. Көп күч жумшадым, кыйынчылыктар болду дегендей. Ырдап өзүңдү багып калдыңбы? Мурда эч ким эч жака чакырбай чыгаша көп болчу. Азыр эмгегимдин акыбети кайта баштады. Концерттерге чакыруулар көп, бирок тойго аз. Бул менин тойго ылайыктуу ырларым жок экенинен улам болсо керек. Instagram баракчасынын эң активдүү колдонгон ырчылардын бирисиң. Ал жака күнүнө канча убактыңды арнайсың? Жашоомдо Instagramдын орду чоң. Ойгону эле Instagram баракчасына баш багам. Ал жака күнүнө жок дегенде бир, бара турган жактарым, элге көрсөтө турган учурларым көп болсо, андан көп сүрөт киргизем. Жакшы пикирлерге ыраазычылыгымды билдирип жооп жазсам, жагымсыздарына жооп бербейм. Аларга нервимди куруткум келбейт. Аял катары бакыт курууну ойлоно баштадыңбы? Сөзсүз да, бирок кыздар жигиттердей той бул күнү болот деп айта албайт экенбиз. Андыктан кайсы күнү болсо да сабырдуу, бою узун, жылдыздуу, акылдуу, жакшы адамга жолугууну максат кылып жүрөм. Убактым кел деп турмушка шашылып аттангым келбейт. Азырынча мен аны, ал мени жактырган адамга жолуга элекмин. Келечекте үй бүлөм менен чыгармачылыкты бирдей алып кетсем дейм.